Mercedes-Benz Sprinter Delfin 2009 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычын көлөмү 2.2 дизель коробка механика. Жүргүнчү ташуучу Super Maxi 19 орундуу. Россиядан алып келгенде 1 жыл болгон. Абалы жакшы. Баасы 850 000 сом. Алмашуу жолу жана бөлүктөрүү жолдору жок. Нак акчага сатылат. Дареги Баткен областы, Кадамжай району, Маркас айылында. Ээсинин байланыш номери 0220 46 00 01.